Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Ушундай болгон Матиз сатылат, туугандар. Бир объем, 2005 жылы чыгарылган, механика, абалы жакшы экен, туугандар. Өзүңүздөр дагы бир көрүңүздөр, айландырып көргөзөйүн сиздерге. Летний дөңгөлөктөрдө, зимнийлары дагы бар экен, аны кошуп берем дейт. Бул агабыз негизи эми эле алган экен, негизи иштеймин, доставка кыламын депчи. Анан кийин алгандан кийин эле текшерүүлөргө туш келип, кыскасын айтканда, тыйын керек болуп, жөн эле жүрө берейин деп атыптыр. Эмичи, машинаны сатып эле жөн эле жүрөйүн деп, регистрациясы базадан чыкпай, ДПСтер текшерип, ошондой болуп туруп. Ачыгын айтайын, эми Москвада жүргөндөр көп эле түшүнөт го мындай случайны. Ушундай болгон Матиз, туугандар, ушундай болгон Матиз. Ходовойлору, моторлору баардыгы жакшы экен. Май жебейт дейт, туугандар, май жебейт дейт. Бир кыздын атында экен машина. Алган болсоңуздар, сразу өткүзүп аласыздар. Негизи страховкасы дагы ноябрга чейин экен эле. Эми өткүзүп алсаңар, башкадан оформить этип аласыздар да. Лобовойдо ушундай трещинасы бар экен, мындай жарымына чейин келтирип бергенчи, алмаштырыш керек. Анан аркада бир рычагы бар экен. Комплектациясы ушундай, полный комплектация да. Матистеги полный комплектация ушундай болот. Подлокотниги бар экен, эва ковриктери бар экен. Мына эва ковригин салып коюптур, жакшы. Километражы дагы аз эле экен, а 151 000 экен. Ушундай Матиз. Кызыккандар, туугандар, чалыңыздар, байланышыңыздар. Аркада баягысы бар экен, сабвуфери бар экен, туугандар. Сабвуферин азыр көргөзүп берем. Как раз доставкага өлөт. Могу жамгырда пешком жүрбөстөн, Матиз болсо дагы алып минсеңиздер, кана, өтө зор да. Баасыны канча деп атасыз эми? Баасыны ушундай болду. Запаскалары бар, сабвуфер иштейт. Примерно канча? 160. Бул агабыз ошол 155ке алган экен, анан расход кылыптыр да, ачыгын айткандачы. Эми эле болгон экен. Ооба, 150гө түшкөн экен. Кыскасын айтканда, кичине расход кылып коюптур, туугандар. Кызыккандар чалыңыздар. Бул машина, чын айтайын, чыгышы менен эле сатылып кетет, кудай кааласа, насип кылса. Номерлериңизди темага коюп койдук. Матиз жакшы экен, бирок мындай таза Матиздерди издеп жүргөндөр болгон болсо, мына жакшы мүмкүнчүлүк ошондой адамдарга, туугандар. Бир объемдуулук, бир объем Матиз өзү негизи жакшы. Кыйналбайт, кузовуга жакшы. Анча мынча машина менен коюшам десеңиздер дагы тартат да. Мына ушундай. Чалыңыздар, байланышыңыздар. Жетишип калыңыздар дегендей эле. Номерлерини темага коюп койдум. Эгер ошо машина таптырат элем деп биздин номерлерди издеп жүргөндөр болсо, мен бул жактан номерлерди постоянно коюп коем, туугандар. Аманда туруңуздар. Көрүшкөнчө.